Assalomu alaykum hurmatli tezkor kanalının körüvçüleri, hurmatli mekendeşler, Özgön rayonunun jana Karakulja rayonunun turgundarı. Biz sizlerge Özgön rayonundagı satıla turgan üy boyunca malumat beruu maksatında kele jatabız. Azır biz turgan köçö Ош Karakulja, Ош Мырзаке трассасы. Мырзакеге жетпей, Özgöndön өткөндөн кийин мына бул жерде Özgönün белгилүү пиво заводу бар мына. Аталык Özgön фирмасы мына ушул пиво чыгарган заводтун жанында сатыла турган үй бар экен. Биз азыр ошол боюнча сиздерге так маалымат берип кетмекчибиз. Андыктан биздин каналды көрүп аягына чейин чыдап туруңуздар. Балким сиздер Özgön районунун аймагынан, айрыкча ушул жерден сиздер үй издеп жаткан болсоңуздар, анда биздин бул чыгарылышыбыз сиздерге пайдалуу болот деп ишенебиз. Азыр централдык трассадан ушул пиво заводтун жанынан ушул эле сиздер көрүп турган көчө менен айланып кирдик. Буюрса келип калдык. Азыр сиздер менен чогуу кирип, чогуу байкап, чогуу анализдеп, чогуу көрөбүз. Кайсыл үй? Мына сол жактагы, а? Аха, ассалому алейкум. Биз келдик азыр. Биз сиздерге көрсөтө турган үйгө да келип калдык, урматтуу Özgöndүктөр. Мен сиздерге кеңеш берет элем. Өзгөчө жакшы жер экен. Болгондо дагы панорамный вид бар жер экен. Азыр ушул жерди толук карап байкап туруңуздар. Мына бул үй экен. Мен үйдү бир катар айланып сиздерге көрсөтөйүн. Бышык кыштан салынган. Мына 3 бөлмөлүү үй экен. Күнчыгыш тарабында мындай бүт айнектери бар, терезелери бар үй экен. Бышык кыштан салынгандыгы көрүнүп турат, подрашивка болуп тур. Ал эми кире бериш жери мына ушул жер экен. Азыр тилекке каршы бул жерде эч ким жашабай, үй ээлери алыста Россияда жүргөндүктөн үйдү мынандай жаап коюп кийин анан кетишкен. Андыктан алыста жүрөт, мен бир аз ичин көрсөткөнгө аракет кылайын. Үйдүн ички абалы мына ушундай, бүт эмеректери буюмдары менен турат окшойт. 3 бөлмөлүү экен, 1 чоң залы, 2 спальнии бар экен. Үйдүн размери туурасы 6 метр. Ал эми узунун мен кадамдап эсептеп коеюн. Ушул жерден эсептегенде 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Узуну 14 метр чыкты. 14'кө 6 метр болгон үй экен. Үстү крышасы шифер менен жабылган. Ал эми мына жерде бир аз очок канасы бар экен. Муну дагы эске алып койсоңуздар болот. Ал эми үйдүн нар жагында, дарыя тарабында өзүңүздөр көрдүңүздөр, азыр бир аз эски курулуш бар экен. Эски үй, союз убагында, согуш убагында курулган үй экендиги көрүнүп турат. Муну уже бузуп алып салыш керек. Мына ушул үй сатылып жатат. Эми мен сиздерге огород боюнча айтайын. Мына эшиктин астында биз машина менен келип кирген жерден баштап бүт бак, талаа сыяктуу эле баягы огород өтө чоң экен. Жеринин жалпы аянтын мен сиздерге айтып коеюн, 30 сотк чыгат. Бул жагы мына азыр эми бул жердин ээлери Россияда жүргөндүктөн каралбай, чөйдө оорулбай токой болуп кетиптир. Эгерде сиздер сатып алып бул жерди, бул үйдү колго киргизсеңиздер, буюрса өтө жакшы пайдалансаңыздар болот. Мына ушул кошунасы менен ортосунда сетка тосулуп турат, тиги даараткананын бер жагында. Мына ошол сеткадан бер жагы мынабу алмалар, тиги өрүк, мына ушул тегиз жер бүт ушул үйдүн ээсине карайт экен. Андан ылдый жагы тиги сайга түшүп кеткен жер, ал жагы карабайт. Бул жагын көрсөтөйүн. Ушул жер анан оон аркы бетке чейин тиги пиво заводтун эмеси турат, тосмолору турат. Мына ошондон бир жагы мынабул сай.
Мына бак тарактары менен бул жагы кошунасы турат, көрдүңөр. Пиво заводдун бери жагында дагы бир аз жери менен бир кошунасынын үйү курулуптур. Мына ошол тегиздиктен бери жагы сайы менен кошуп эсептегенде жалпы 30 сотук болгон чоң жер экен. Ушул ашыкча жерлери менен бүт ушул үй ээсине карайт экен. Анан бул жерде мына чоң жаңгактары бар экен, көрдүңүздөрбү? Эгерде бул жаңгактарды сиздер жакшылап кагып алып, жакшылап карасаңыз түшүмүн берет. Мен ылдый жагындагы жер участкасын сиздерге көрсөттүм, эми жогорку тарабын көрсөтөйүн. Чындыгында мен сиздерге мына бул орулбаган кургак чөптү аралап жүрүп көрсөтүшүмө туура келип атат. Анткени мен сиздерге зерикпестен так жерине барып көрсөтпөсөм бир аз сиздер түшүнбөй калышыңыздар мүмкүн. Ошон үчүн мен аралап көрсөтүп атам. Мына азыр биз мына жактан келдик. Тиги жакта мына жаңгактар, тал, бүт бак дарактар ушул үйдүн ээсине карайт экен. Бий алма турат мына жерде, сирен гүл турат. Мына биз негизи азыр мына бул жерде мына ушул тегиздик дагы бүт үй ээсине карайт. Чөптөрү орулбай калган, көрдүңүздөрбү? Мына бул жерде живой изгородок турат. Бери жагында курук отундары менен ошолорду кесип бери карап түшүрүп коюптур жолду ачып. Биз ошол жол менен бияк менен келдик азыр. Бери келип машинабызды коюп коюп анан кийин бул жака кирдик. Мына ушул тегиздик дагы ушул үй ээсине карайт. 30 сотуктун ичинде. Эми бул жагын көрсөтөйүн сиздерге. Бул жагы баягы айткандай эле пиво заводдун жанына бурулуп кирдик эле биз. Мына ошол жерден мына тосмодон бери жагы мына ушу сайды кошуп эсептегенде толук 30 сотук чыгат экен. 30 сотуктон көбүрөөк экен. Демек баягы бак кылганга, мындай чөп өндүргөнгө, мал чарбачылыгын жүргүзгөнгө, дыйканчылык кылганга өтө ыңгайлуу экен. Өзгөнүн эң жакшы жери өзгөн менен Мырзакенин ортосундагы кашатта, дөңнүн үстүндө агын суусу бар, таза суусу бар жерде жайгашыптыр. Ориентири пиво заводдон өткөндөн кийин эле пиво заводдун жанынан кирип кетет. Чындыгында жайгашкан жери сиздерге жакты деп ойлоймун. Өзгөндүктөр болсо өзгөндү жакшы билишет. Мен эми сиздерге бул үйдүн жалпы 30 сотук болгон жер участкасынын жалпы баасын сиздерге айтып коеюн. Чынын айтканда мага Россиядан чалышып жигиттер, үй ээлери чындыгында суранышты, барып сиз тартып анан Тез Кабар каналынын көрүүчүлөрүнө, үй издегендерге, жер издегендерге тартып көрсөтүп коюңуз деген суранышты менден өтүндү эле. Мен ушул нерсени аткарып атам. Үйдүн баасы жалпы 30 сотук жери менен документи бар 40 миң доллар деп атат. Бир аз нак акча болсо бир аз түшүрүп берет экен, скидкасы бар экен. Төмөндөгү телефон номерлерге чалып байланышыңыздар. Бул жерде ушул жерди эгерде келип көрөбүз десеңиздер, келип көрсөтө турган бир агасы бар. 0553-06-06-66 номерлерине чалсаңыздар болот. Калган российский номерлер +7 965 720 82 82 деген номерге чалып байланышсаңыздар да болот, WhatsApp иштейт. Дагы бир номер бар экен, +7 964 798 15 14 деген телефон номерлерге чалып байланышып ушул үйдү сурап соодалашып жакса сатып алсаңыздар болот. Сиздер Тез Кабар каналын көрдүңүздөр. Эгерде сиздерде ушул сыяктуу үйүңүздөр, жериңиздер, автоунааңыздар эмне болсо сата турган, анда бизге кайрылыңыздар, биз кызмат кылабыз, барабыз, тартабыз, ютубка чыгарабыз, Тез Кабар каналы аркылуу коомчулукка жеткиребиз. Биздин телефон номерлер 0558 86 00 11. Бул жер мага жакты, сиздерге да жакты деп ойлоймун. Эң жакшы жери панорамный вид бар экен, ылдыйында айдоо жерлери да бар экен. Дыйканчылык кылганга, жашаганга, көңүл ачканга өтө ыңгайлуу жер экен.
Эртерек чалып, эртерек байланышып колго киргиздиңиздер. Биз кайттык. Аман болуңуздар. Биздин каналды гана көрүп, класс басып, комментарий жазып туруңуздар. Көрүшкөнчө, асманыңыздар ачык болсун ар дайым. Gel, durun önce.